Мы наслышаны от СМИ, что та компания, грузовая компания, которая перевозила груз, получила 36 миллионов. Вы знаете эту информацию или это не так? Да? Нет? Громче можно? От кого получил вы эти? От страховой компании. Нет, я вот как раз, Олег Михайлович, я вот занимался, я вот отвечу. Кто занимался? Я там являюсь членом этой комиссии, значит, у нас председатель первый вице-премьера. Так, погромче тогда, ответьте. Орча, Кыргызча айтыңыз. Эми андай бизде сведение жок, канча страховая компания алды деген. Бирок биз страховая компания менен иштедик. Иштеп жүргүздүк да. Андай 36 миллион алды деген сизде маалымат жок. Жок, менде маалымат андай. Биз угуп калдык, 600 миң доллар которулуп тур МЧС-тин эсебине деп. Ал биринчи которум болгон, МЧС-тин эсебинде мурун элдерден 100 миллион акча болгон деп. Кийин жанакы биринчи жардам катары. Кыска эле айтыңызчы, убакыт албайбы, буякта менин коллегаларым мага тартып. 60 миң доллар которулган үчүн. Рахмат. Сиз билесизби, мындай эл аралык ошо учак компаниясында бир адамдын өмүрү ошол эле Түркияда же болбосо Германия, Америка, башка өлкөлөрдө канчага камсыздандыруу болот бир адамдын өмүрү? Биз анализ кылып чыктык, Германияда 3 жыл мурунку болгон немеде. Кыска эле айтсаңыз орточо мынча деп. 50 000 евро төлөп берген экен Германияда. Бир адам ошол учак. Да, бир адамга. Самолетто отуруп өлгөн адамдарга. Кандай деп ойлойсуз, биздин дача суудагы тургундары ошондой суммадагы компенсация алыш керекпи же жок? Биз ошол компенсация алуу боюнча иштеп атабыз. Жок, сиз кандай деп ойлойсуз, ошончо суммада алыш керекпи же жокпу деп сурап атам. Жок, андай сумманы алыш керек жок деп айта албайм мен азыр. Ал жерде бул жерде. Жок, сиз иштеп атсаңыз, сиз оюңуз болуш керек да анда. Биз оюбуз максимально биздин жарандарга алып. Максималдуу канча сиздин суммаңыз? Мен туура эле суроо берип атам, Олег Михайлович. Может, я Ибрагим вопрос задаю? Сиздин оюңуз боюнча канча алыш керек максималдуу? Канчага кетип атасыз? Максималдуу бул эми страховая компания менен сүйлөшүүлөрдөн кийин анан чыгат максималдуу сумма. Угуп отургандар күлкүңөр келип аткан жокпу? Же менде эле ушундай ой барбы? Бул туура айтып атат айда же ыйлаш керек да негизичи. Олег Михайлович, наша комиссия работает и, оказывается, не знает цели. Сколько они должны получить? Вы слышите ответ? Да? И что за комиссия тогда? Если у них цель, нет цели. Эту жизнь, стоимость жизни, жизнями тех, которые погибли в Дачасу, это крайне неверно. Потому что жители Дачасу не покупали билеты. Они не садились в самолет, зная, что рискуют жизни. Они спали мирно. Когда человек садится в самолет, он точно знает, что самолет может упасть. И ваша комиссия должна в два раза больше взять денег, чем те пассажиры, которые садятся в самолет. Я знаю, что насчет 36 миллионов. Есть, это была информация. Если вы не знаете эту информацию, которая появилась в СМИ, значит, у вас нет интереса вообще в расследовании этого дела. Нормального. Все граждане знают Кыргызстана, что это была информация. Значит, это была правда. Если они оценивают 36 миллионов, этот груз чертовый, который упал на нашу территорию, и погибли столько людей. Если этот груз оценивается всего на 36 миллионов, как вы думаете, человеческая жизнь насколько должна оценена? Значит, 100 тысяч? И как мы можем после этого сказать людям, да, мы бесценим вас, мы заботимся о вас, груз оценили на 36 миллионов, а нам дали 600 тысяч. Получается, этот груз бесценный, а не человеческая жизнь, как вы говорите, в Кыргызстане. Прошу вас, вы должны очень тщательно поработать по этому вопросу. Очень. И как вы говорите, вы будете руководствоваться этими, то, что говорите, бесценно. Понимаете, жизнь наших граждан. И мы посмотрим итоги этой работы. Если этого не будет достойного расследования и достойного возмещения ущерба наших граждан Кыргызской Республики, тогда вы просто должны все уйти в отставку. Это будет позор
для нашего народа и не для нашего государства, что так очень плохо проработало правительство. Это мое личное мнение, я не думаю присоединяться мои коллеги или другие граждане Кыргызской Республики, но я это заявляю официально. Спасибо, я закончил. Спасибо, депутат. Спасибо за... Айтканыгызга, мен бираз комментарий беркой. Алжирде самолет менен груз застрахованный. Сиз комментарий бере албайсыз. Сиз комментарий бере албайсыз. Сиз жооп бере аласыз. Жооп берип коёюн. Ооба. Комментарий бизде төрагада бере албайт да. Биздин адамдар үчүнчү лица болуп эсептелинет. Бизде эл аралык ташуулар боюнча мамлекеттик ортолуктар договорлор бар. Ошол негизинде комиссия иштеп атат. Тоочто сиз айтып атканыңыз бир аз чындыкка жакындабайт. Сиздер мурунда айтканыңыздар ушу груз биздики деп, груз ал биздики эмес, груз ал Турцияны болот. Кечип коем, Сурман Турага. Мен жооп бербесем болбой калды. Чын правительство. Кандай дейсиз, курал я. Мына азыр түптүз айтып атат да мындай. Менин айтканым чындыкка жакындабайт экен. Менин айтканым чындыкка жакындабайт экен. 45 адам өлбөптүр. 36 миллион бербептир. Болгону 600 миң албапсыңар силер. Андан ары иш кылбапсыңар. Мен кайсы жалганды айтып атам? Мен жалганчы кылайын деп атасыздар. Сиз мынагу үйрөнүп алган сөздөрүңүздү токтотсоңор түшүнтүпчү. Мен түшүнөм силерге ким указание берип атканын. Барганда силер түшүнтүп каяш айтып сүйлөп койгула ата мекендин депутаттарына. Сиз кечирип коюңуз, сизди чындыкка айтканга жакындабайт десе, жанагы силер сатып алган СМИ-лериңер бар. КТР баштап көрсөтө турган. Анан ошо сиздин сөзүңүздү көрсөтүп коет. Чындыкка жакындабайт деп каяш айтты Садык Шернияска депчи. Ошон үчүн сүйлөп атасызбы сиз? Уялбайсыңарбы? Чындыкка жакындабайт. Эмне чындыкка жакындабайт? 45 адам өлгөн жакындабайт чындыкка. Ал жерге ортолор алиге чечсилер. Адамча ошол жерди эмгиче басып койчу керек эле го. Эми үчүн алар митингге чыгып атат. Ал дагы чындык эмеспи? Эми үчүн информация чыгып атат. Ички иштер министринин кишилери ошол жакта аралап жүрөт деген. Ал дагы чындык эмеспи? Алар 36 миллионду алыптыр. Силер 600 миңди алыптыңар. Алар деген жүк калыптыр 36 миллион. Силер 45 адамдын, кара башыл адамдын өлүмүнө 600 миң алганыңарда чындык эмеспи? Эмнеси чындык эмес? Сүйрөттөн сүйлөй бересиңер. Жооп бериңиз, мен кайта жооп берейин. Эми сиз дагы акырын сүйлөңүздөр, Кыйкырбай. Чындык эместер. Тартып алгыла жанагы көрсө турганыңар. Алатоодон, КТРден. Үчүнтү айтылды, чындык эмес деп көрсө турган. Анан сизди көрсөтүп коет. Бүгүнкүндүн баатыры сиз болосуз. Чындык эмес экен. 600 миллион ал болгону биринчи мат. 600 миллион эмес, дагы билбейт экенсиз. Жумуштан бошотталгыч Алек Иванович бул кишини. Кайта 600 миллионду айтып атат. 600 миң доллар ал биринчи алган материалдык жардам. Калганын ал сүйлөшүп атабыз. Канча жолу болот, чоң сурада да айта албай турбайсызбы? Так айта албай атпайсызбы? Момча болот. Туугандар, коркпогула. Биз өзүбүздүн азаматтарыбыз үчүн андан да көп алабыз биз. Мына эл аралык 50 миңден алат экен. Америкалыктар 600 миңден алат экен. Биз башыбызда иштейбиз. Биз алабыз ошондой акчаны деп айта албай турбайсыңарбы? Биз иштеп атабыз. Анан кийин мындай болот. Анан кийин понимаете, эл аралык андай сөздү бар айтканды биле. Так сүйлөөн көрөнүш керек. Кеминде мынчаны алабыз биз деп. Урматтуу өкмөт мүчөлөрү, урматтуу Олег Михайлович, ушул жерде өткөн фракциялардын биринде транспорт министринин орун басары айым член комиссии бул прессадан эмес расмий түрдө айткан страховой компания ошол учактын ээси компаниясына 36 миллион доллар страховка төлөп берди. Они ожидают еще второго транша. Демек где-то дагы бир 20-30 миллион доллар алат. В целом 70 миллионга чейин ошол компания алып атат. Ал эми ал компания Кыргызстан тарапты мындай жоошутуп тилемизип туруш үчүн 600 миң доллар берген. Анан өкмөттөн суранган, эми силер менен биз мировой соглашение түзөлү дагы өкмөт бизге претензия кылбагыла. 600 миң силерге бербедикпи деп. Анан биз суроо бергенде ошол жерден комиссия мүчөсү расмий түрдө айткан. Анын баары стенограммада бар, урматтуу министр. Биз азыр акылдашып атабыз. Возможно, ушул чечишкени турабыз. Соңдо мындай переговорлор жүрүп атат по заключению мирового соглашения деп. Ошондо биз айтканбыз. Бул элге болгон кыянатчылык болот. Ни в коем случае мировое соглашенияга барбагыла. Алар 36 миллион доллар алса, хотя бы бир 10 миллионун алып элге бергиле деп. Ошондуктан элдер чырылдап, безилдеп, быйылап атат. Ошондуктан элдер айткан,
Ошол кырсык болгондо өкмөт келип, биз силердин атаңарбыз, апаңарбыз, силер үчүн биз кам көрөбүз деп айткан. Эми тыштап койду, укпай атат биз деп, аларды ыйлап атат да. Ошондуктан мировой согласие, Олег Михайлович, өкмөт мүчөлөрү, ар бириңиздер балким ошол комиссияда мүчөсүңөр. Ни в коем случае мировое соглашение барбаш керек. Ал чыккынчылык жана өз элибизге болгон кыянатчылык болот. Алардын көз жашы. Ошондуктан ал компания менен ни в коем случае мировое соглашение барбаш керек да, керек болсо эл аралык сотторду жалдап соттошуп аларды бурчка такаш керек. Алар ошол соттошуудан коркуп атат дагы, бизди алдап атат. Это будет выглядеть очень по-предательски. Айда, Жеңишбекова.